саламатсыздарбы? Үчүнчү сабак. Мурунку сабакта биз кайсыл темаларды өткөнбүз, кайталап өтсөк, бий этишин өткөнбүз. Ошондой эле болуп жана созулуп жаткан учурчак, анын англисчеси эмне эле? Present continuous tense. Эки сабагыбызда эки тема өткөнбүз. Бүгүн болсо сиздер менен учурчакты өтмөкчүбүз. Present simple tense. Present simple tense. I do, I work, I like. Азыр эмне кылганыбыз жөнүндө. Эмне кылам? I work. Мен иштеймин. I do. Мен жасаймын. I like. Мен жакшы көрөмүн. Ушул түзүлүштө биз учурчакты түзөбүз. Буга мисал келтирсек, She runs every day. They go to work. He likes ice cream. Бул жерде runs, go, likes. Бул жөнөкөй учурчак. She үчүнчү учурчак жекелик түр болгон үчүн runs аягына эс мүчөсү келип атат. They go to school. He үчүнчү учурчак жекелик түр болгон үчүн дагы эс келип колдонулуп атат. Муну бир аздан кийин түшүндүрүп беребиз. Эми түзүлүшүнө келелик. Кантип биринчи учурчак, жөнөкөй учурчакта сүйлөмдөрдү түзсөк болот. Мисалы, I walk, you walk, she walk, he walks, it walks. Үчүнчү жак жекелик түрдө дайыма эмне эле эс мүчөсүн кошобуз. Ошондой эле көптүк түрдө we walk, you walk, they walk. Мындай эч кандай өзгөрүү болбойт. Жөн гана этиштин жөнөкөй формасын коюп колдоно беребиз. Present simple structure. We watch television every day. We watch бу же watchesбы? Биз күндө телевизор көрөбүз. Биз болгон үчүн эчтеке уланбай эле watch. He үчүнчү жак жекелик түр. Бул жерге эмне коебуз? He watches television every day. We eat lunch at 12. We eat lunch at 12. He, she дегенде he eats lunch at 12. Дешибиз керек. Бул учурчактын түзүлүшүндө дагы кээ бир эс мүчөсүн улайбыз дедик, бирок жалаң эле эс мүчөсүн улабайбыз. Кээде pushes, washes дегендегидей ES мүчөсү келет. Кайсыл учурларда ES мүчөсү келет, кайсыл учурда жөнөкөй эс мүчөсү келет. Азыр бул слайдтан көрөбүз. Эгер сөз этишибиз SH менен бүткөн болсо, же CH менен бүтсө, же double S, же X менен бүткөн болсо, биз ES мүчөсүн улайбыз. Ошондо окулушу, жазылышы pushes болуп жазылат, окулушу болсо pushes, teaches, kisses, fixes деп айтылат. Буга мисал берип кетели. He brushes his teeth every day. She watches TV. James misses his mom and usually mixes sugar in her coffee. Бул жерде brushes, watches, misses, mixes. Экинчи түрү. Мында дагы ES айтылат, кошулуп жазылат. Бирок мында Y тамгасы менен бүткөн сөздөрдө cry, dry сөздөрүндө өзгөрүп айтылат. I, E, S болуп айтылат. Мында fly, cry, dry үнсүз жана андан кийин Y тамгасы менен келгенде ES мүчөсүн кошобуз. Y тамгасын I тамгасына өзгөртүп жазабыз. Мисалы cries, flies. Эгер Y тамгасына мурда үндүү тамга келсе, мисалы үчүн play болсо, мында эч кандай өзгөрүү болбойт. Мында жөн эле plays деп коебуз. Ошондой эле эрежеге баш ийбеген сөздөрүбүз бар. Булар мисалы үчүн have, I have. Мында has болуп өзгөрүп кетет. She has, he has, it has болуп. Экинчи эрежеге баш ийбеген сөзүбүз do. I do exercises. He does exercises. He, she, it does болуп өзгөрөт. Үчүнчү эрежеге баш ийбеген форма бул go этиши. She goes. We go, he goes, she goes, it goes. Pronunciation. Булардын окулушу кантип окулат? Мисалы үчүн S-ти көргөндө эле дайым эле S деп айтпашыбыз керек.
Мында loves башкача айтылып атат, washes башкача айтылып атат, plays башкача айтылып атат. Булардын жалпы эрежеси менен жаттап алсак биз үчүн оңой болот. Биринчиси с болуп аталганда айтылганда кайсы учурларда? Эгер сөз этишибиз бизге керек болгон этиш ф, к, п, жетти тыбыштары менен бүтсө. Белгилеп өтүп кетейин, тыбыштары тамгалар эмес. Love дегенде G менен H кайсы тыбышты берет бизге? F тыбышын бергенде loves мында катуу с болуп айтылат. Kicks, stops, sits деп. А экинчисинде болсо ız болуп астында бир үндүү тамга бардай айтылат. Iz. When verbs end in s. Эгер биздин этиштерибиз с, ш, ч, же ж, же з тыбыштары менен бүткөн болсо, анда ız болуп айтылат. Мисал үчүн kisses, washes, watches, changes, closes. Мында астында үндүү бардай болуп угулат, жумшак болуп. Биринчи эстей катуу үнсүз тыбыш катары айтылбайт. Үчүнчү өзгөчөлүгү з болуп, жумшак з болуп айтылат. Мында жогоруда айтып өткөн тыбыштардан башка тыбыштардын баардыгында з болуп окулат. Мында swims, plays, runs, reads, talks, studies булар з болуп окулат. Мына ушунда бир эле эсти көргөнүбүздө биз үч түрдүү окулушка көңүл бурушубуз керек. Мына мисалдарды берип кетсек: sinks, meets, flights, coughs. Мында катуу с болуп айтылат. Pushes, watches, misses, taxes. Бунда астында үндүү тамга бардай болуп ız болуп айтылат. Үчүнчү түрү бул жөнөкөй эле z болуп айтылат. Астында үндүү жок. Runs, rains, scrubs, loves, z болуп айтылат. Эми бул ушул формаларды азыр түзүлүшүн үйрөнүп өттүк. Эми бул учурчакты, эки түрдүү учурчак бар деп айттык. Мисалы, мурунку сабакта болуп жана созулуп жаткан учурчак, мисалы үчүн I am eating right now дегенде мен азыр тамактанып жатамын дейбиз. Алдагы учурчак экен. А бул учурчактын мурунку сабакта өткөн учурчактан айырмасы эмне экен? Колдонуш түрлөрүн айтабыз. Кайсыл учурда present simple tense колдонулат? Бул учурчакты дайыма кайталанып турган кыймыл аракетти же болбосо күндөлүк рутинибизди айтып жаткан учурубузда колдонобуз. Мисал үчүн эмне кылабыз күндө? I get up at 7 o'clock every day. Мен күндө 7:00'де ойгонам, 7:00'де турамын. I brush my teeth. Эмне кыламын? Күндө тишимди жуамын. I have breakfast at 7 o'clock. 8 o'clock дейли, 7:00'де турсак, 8:00'де эрте мененки тамагымды жеймин. Же болбосо I read every day. I play with my toys every day. Мен оюнчактарым менен күнүгө оюнчактарым менен ойнойм. Бул биздин Люси. Люсинин күндөлүк кыла турган иш аракеттерин айтканыбызда биз дайыма учурчакты. Учурчактын кайсыл түрүн present simple tense колдонобуз. Муну колдонгондо көбүнчө every day, every week, every Monday деген убакыт билдирген сөздөр колдонулат. Ушундан дагы кээде тестте дагы кайсыл чакты колдонушту билбей калганыбызда every day, usually деген сөздөр болгондо көбүнчөсү ошол жерден билип алсаңыздар болот. I play football every Sunday. Бул дагы ар бир базар күнү кайталанып турган окуя болгон үчүн мында present simple tense колдонобуз. The school opens every morning at 7 a.m. She goes to gym every evening. Ал эмне кылат экен? Ар күнү кечиндеси машыкканы барат экен. Мына ушул жерден биз учурчак менен колдонулган убакыт билдирген сөздөрдү карасак болот. Always, often, usually, sometimes, rarely, never, every day. Булар ар дайым учурчак менен колдонулат.
I always come to school by car. I don't come here very often. Ул жаққа өте тез келмеймін. He usually eats breakfast at 7 a.m. Ал көбінчесі ертеменгі тамағын 7-де жейді. Sometimes I go to party. Мен кейде емнелерге барып тұрам, кешке кечелерге барып тұрам. She rarely cooks. Ал өте аз, анда-санда тамақ пішірат. He is never late for class. Ал сабаққа ешқашан кеш қалбайды. They sleep early every day. Алар күніге ерте ұйықтайды. Екінші қолданушы permanent state. Тұрақты оқиғалар жөнінде. Мысал үшін. We use present simple to describe permanent situations. I work in an office. We live in Bishkek. Мен Бишкекте жа, біз Бишкекте жашайбыз. Бұл тұрақты нәрсе. Біз еш жаққа көшкен жоқпыз. Біз төрелгеннен бастап эле Бишкекте жашайбыз. She speaks Turkish. Ал түркчө сүйлөйт. Үчүнчү колдонулушу. Мында чындык, жалпы чындыктарды же болбосо илимий кубулуштарды айтып жатканда, биз илимий көрүнүш кубулуштарды айтып жатканда дайым present simple tense колдонобуз. Мисалы үчүн the sun sets in the west. The sun sets in the west. Күн батышка батат. Же болбосо the earth goes round the sun. Жер күндү айланат. Water freezes at 0 degree. Суу 0 градуста тоңот. Ушул сыяктуу фактыларды айтканыбызда биз дайыма present simple tense менен айтабыз. Төртүнчү колдонулушу бул адамдын сезимдерин айтып жатканда же ой пикирин айтканда биз дайыма present simple менен айтабыз. Мисал үчүн she loves ice cream. He likes making snowman. I hate traveling by bus. Мисал үчүн ал бал муздакты жакшы көрөт. He ал бала кардан адам жасаганды жакшы көрөт. Же болбосо мен автобус менен кыдырганды жаман көрөм. Hate. I hate. Булар биздин сезимдерибизди билдирип турат. Бул эч качан өзгөрбөгөндүгү үчүн дайыма учурчак менен айтылат. I hate traveling by bus. Ушинтип бүгүн учурчак, жөнөкөй учурчактын колдонулушун, анын түзүлүшүндө, кантип түзүлүшүн өттүк эмки сабагыбызда. Мунун суроолуу формасын жана ошондой эле таңгыч формасын үйрөнмөкчүбүз.